Мени мына жерде ХБКда Байбулак деген гостиницага флеш бар го, ичимдик. Ошого аптекадан Димитрол алган, кандай уйку дарып алган билбейм, кошуп туруп ичирип, анан өзүнүн каалаганын кылып туруп, эртеси күнү кетип калыптыр да ишке. Мухаммед Алтыкеев эжеси айткан го, мен органда иштейм деп, сотто иштейм деп. Ошол эже неме кылып, эле акча беребиз деп эртеси мага адвокаты менен келишти, 30 000 сом беребиз, ишти жаап тосморубуз бер депчи. Анан мен айттым, эже коюңуз, андай болбойт дедим. Мына жерде 609 деп аккорд турат, азыр кара аккордчу, ошол аккордто да бир эжеси келип, Горгай тарапта, вокзал тарапка барып акча алып келген экен үйүнөн. Кимден Мухаммедден алган билбейм. Мухаммед Жиргенбайдын балдары экен да булар. Айтты го эжеси да. Мына бала доказательство видеону өчүрбөсө, мен заявление встречка жазбайм. Вот мына милиция байкелер карап турат. Мен өзүм органда иштеген адаммын. Ошон үчүн буну барып өлтүрүп союп койсом болот эле. Кол көтөргөн жокмун. Давай видеоңу өчүр, көтүң айыл электе өчүрүп кой, сука. Мен азыр үстүңөн арыз жазсамчы, даже мен колум көбөрткөнүң үчүн сен статьяга тартыласың. Вот мне доказательство, там здесь камера есть. Уктуңбу?